Балык берилсе, береши болсо экен, бөлүшсө жакырларга, карыны тойсо экен. Жомарттык бийик сапат, жалпысы жактырган. Сараңдык жерде калсын, жалпысы жат кылган. Ай, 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 ай. Эгер адам өзүнүн оорусун сезсе, ал тирүү. Эгер адам бирөөнүн оорусун сезген болсо, анда ал адам. Пайгамбарыбыз айткандай, садака берүү бул башыбызга келген бале кыздан сактайт. Мен мына ушундай кайрымдуулук күнүндү бүгүн өткөрүп жаткан кезим. Мен кайрымдуулук эстафетасын Самара Каримовадан алган болсом, эстафетаны төкмө өзүмдүн бир тууганым, үй бүлөбүздүн жакыны Идрис Айтыбаевка өткөрүп бермекчимин. Ар бир күнүбүз кайрымдуулук менен болсун дейм.